Баткенде катуу жамгырдан улам сел жүрүп, унаа жолдор жабылды. Баткен облусунда нөшөрлөгөн жамгырдан улам сел жүрдү. Бул тууралуу Транспорт жана коммуникациялар министрлигинен кабарлашты. Маалыматка караганда, учурда Айгүл-Таш, Сагмент-Таян, Соккан, Зардалы, Коргон, Катраң, Баул унаа жолдору жабык. Ал жерлерге аймакты тейлеген жолчулар жана атайын техникалар тартылган. Ошондой эле Ош Баткен Разаков унаа жолунун 313-330 чакырымдар аралыгы жана жолдун Баткен Бозадыр тилкесинде каттам убактылуу токтотулду. Кошумча маалымат берилери айтылды. Маалымат булагы Турмуш. Ассалому алейкум, мусапырда эмгектенип жүргөн мекендештерим. Сиздерге Москва шаарынан кайрылып жатабыз. Бардык документтерди жасайбыз. ННН, СНИЛС, медкнижка, перевод, паспорт, ТМС, трудовой договор, детский полис, регистрация 3 айга квартирага коюп беребиз, регистрация 9 айга квартирага коюп беребиз, базасын 1 ай сайын текшерип беребиз. Биздин WhatsApp связь номерлерибизге +7 936 144 40 73 номерине кайрылсаңыздар болот. Ал эми ошол эле Нуркожоеванын жигитинин мурда канча аял болгон жана кандай бизнестер менен алектенгенин билесизби? Автандил Сабырбеков 30 жашта. Ал көпчүлүккө Хайв бар түнкү клубунун ээси катары белгилүү. Инстаграмда мекеменин баракчасы анын аккаунтуна гана катталган. Ошол эле учурда Юстиция министрлигинде Автандил Сабырбековдун намына катталган бир да ишкана жок. Социалдык тармактардын колдонуучулары да Лазат Нуркожоеванын ишке ашпай калган күйөөсү мурда үйлөнгөнүн жазышууда. Маалымат булагы 24 kg. Депутат машинасын айнегин мыйзамсыз караңгылатып алган. Бишкек шаардык кеңештин депутаты жол инспектору менен айтыша кетти. Казыбек Эргешев унаасынын алдыңкы терезелерин мыйзамсыз караңгылатып алгандыгы үчүн Ысык көлгө бараткан жеринен токтотулган. Видеодон эл өкүлү инспекторго дароо эле депутаттык күбөлүгүн көрсөткөнүн көрүүгө болот. Бул патрулдук милициянын кызматкери мыйзам алдында баары бирдей экенин эске салды. Депутат инспекторду адам эмессиң деп пиар менен алектенбөөгө чакырган. Жыйынтыгында терезени караңгылатууга уруксат жок экени аныкталып, протокол түзүлдү. Маалымат булагы аралаш маалыматтар. Официальное разрешение на тонировку нами, инспекторами, будет выписан протокол. Мыйзам читаем этими, если даже если вы жёлтый кеңеш работаете, работа такая. Ну, вы удостоверение свое показываете, я говорю, я в ГАИ работаю. Все, выключи меня. Я не могу. Не надо. Ну, а зачем вы пиарите? Я не Кто вас не пиарит? Ну, а зачем снимать?